жакшы нерселерди түшүнүп алган адам бул бактылуу дедик да? Ага. А адам бактылуу экенин кантип билсе болот? Бактылуу экендигин билиштиги албетте жүрөктүн ар бир учурда тынч болушлугу. А жүрөк ар бир учурда тынч болушу мүмкүнбү? Мүмкүн, сөзсүз мүмкүн. Мисалы үчүн мындай турмуштук маселелер бар да. Ага. Кимдир бирөө кыжалат да жашайт. Ага. Намазы бар, орозосу бар, Кудайга чындап түз ишенет. Бирок анын жүрөгүн кыжалат кылган кандайдыр бир бул дүйнөлүк дейли маселелери бар. Бүтпөгөн дес ооруна байланыштуу болушу мүмкүн, акчага байланыштуу болушу мүмкүн дейли. Ошол кыжалат кылып аткан нерселер адамды кандай деңгээлде бактылуулугун урдап турушу мүмкүнбү же аны жолго койсо болобу? Жок, сөзсүз урдап турушу мүмкүн, аны жолго койсо болот. Анын жолунда Аллах Таала өзү Куран Каримде айткан: "Ала би зикриллахи татмаинал кулуб", эй инсандар, эки кулагыңарды төшөп, эки кулагың менен угуп алгыла, Аллахты эстөөдө жүрөккө тынчтык келет деген да. Аллахты ошондон пайгамбар айтат: "Ким Аллахты таба турган болсо, бардык нерсени тапты. Ким Аллахты жоготуп турган болсо, бардык нерсени жоготту." Да. Аллахты да бул деген намаз окуган болсо да бул толук динде деп айтылбайт. Ажыга барып келген болсо да о кыйратты деп айтылбайт. Даватка чыгып келген болсо болду, бул эми оңолду, бактылуу деп айтылбайт. Булар диндин бир эле бөлүгү да. Ошондон биз айтабыз, ар бир адам толук дин менен жашай турган болсо толук бактылуу болот. Жарым жашай турган болсо жарым эле бактылуу болот. Толук жашашлык үчүн ошонун ар бирин өзүңдү мойнуңа тапшырып, Аллахтан таап, ошону менен түз мамиле түзө турган болсоң, андан кийин жүрөгүңө тынчтык келет. Сен бардык нерсе Аллахтын колунда, сенин колуңдан эч нерсе келбейт. Кыжалат болуп эле инсульт боло берсең эмне болот? Каяктан пайда? Сен кыжалат тыбырчылап эле ары бери баса бергенде маселе чечилбейт. Аллах Таала Куранда өзү айтат: "Сура, мен берейин" дейт. Бирок бүгүнкү күнү биз сураганга даяр эмеспиз. Макул сурасак да кантип сурактын жолун билбейбиз да. Дуа кылып койсо колун калчылдайт. Ошондой кара стаканды берип тос айтып койсоң болсо ошого жыргып атпайбы? Анан каякта бактылуу болот? Ошондуктан биздин айтканыбыз, ар бир адам өзүнө тапшырып туруп, мен оңолоюн, мен оңолсом бүткүл аалам оңолот деп туруп, өзүн тапшырып, ошол пайгамбарыбыз көрсөткөндөй, сахабалар көрсөткөндөй кыла турган болсо, мына ошондо анан жүрөк тынч болот. Жүрөк тынч болот болсо, бар болсо шүгүрчүлүк, жок болсо сабырдуулук. Мына ошол бактылуулук.